Рахмат, урмат сот, колдойм толугу менен. Уруксат берсеңиздер башта берем. Мен бул апелляциялык даттануунун маңызын толугу менен жаздым, бирок мен шаблондуу сөздөрдү айткым келбейт да. Эң башкы нерсени ушул Султаналиев Сайпиндин өзүнүн ден соолугун жана ошол өзүнүн карамагында карап жаткан инвалид баласын атап туруп айткым келет да. Себеп дегенде кылмыш иши Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процесстик кодексинин 19-чу беренесине ылайык бир кандайдыр бир жеңилдетүүчү, же болбосо актоочу, же болбосо адилеттүү, объективдүү жүргүзүү максатында ар бир айыптоолуучунун өзүнө мындай кандайдыр бир индивидуальный бир мындай көз караш менен карап тергеши керек. Бирок тилекке каршы биринчи соттук биринчи тепкичте Бишкек шаарынын биринчи мэрдин сотунда мен ошого далил катары азыркы айткан сөздөрүм далил катары ушул Султаналиев Сайпиндин баласы чындап эле инвалид экенин, азыркы учурда келинчеги карап кыйналып жатканын, анан Султаналиев Сайпиндин өзүнүн ден соолугу дагы начарлап бара жатканын толук кандуу далилдерди келтирип айтсам дагы, бирок бизден ушул урматтуу сот эске алган жок да. Башка ошол айыпталуучуларды эркиндикке чыгарып койгону бизди дагы мындай абдан капаландырат да, ар бирине бирдей тең укукту мындай эске албайчы. Ошондуктан мен сиздерден эмнени сурагым келет, урматтуу соттук коллега. Биз Кыргызстандын жараны экенин эске алып, үй бүлөлүк абалын эске алып, ден соолугун, саламаттыгын эске алып, ошонун мындай кандайдыр кылмыштын оордугун, негизсиздигин, негиздүүлүгүн ар тараптуу сиздер гана азыр камактан сиздер гана чыгара аласыздар. Ошондуктан мен сиздерден абдан суранам. Ушул Султаналиев Сайпиндин Сабырбековичти карамагында каралып жаткан баласын чет өлкөгө дарылатууга келинчеги чыга албай жатат. Себеп дегенде Султаналиев Сайпиндин уруксаты керек. Ошол Москвадагы күтүп жаткан дарыгерлери да уламдан улам ооруну өөрчүтө аласыңар деген мааниде кайрадан кайра мындай жазып келинчеги же чыга албайт, же Султаналиев камактан чыга албайт, же өзүнүн ден соолугун кара албайт, өзүнүн ден соолугун карайын десе кайра үй бүлөсүн эстейт. Ошондуктан мен сиздерден аябай суранам. Мына ушул эми албетте ишке тиешеси жок деп айтышыңыздар мүмкүн, бирок ушул мындай гумандуу чечим кабыл алып беришиңиздерди сизден аябай суранат элек да. Себеп дегенде кылмыш иши боюнча айыпталуучу катарында жоопко тартылды, бирок өкүм чыга элек. Кийин эгерде бөгөт коюу чарасын кандайдыр бир бузуп, же тергөөгө тоскоол жаратып, же болбосо кандайдыр бир күбөлөргө, же болбосо тергөөчүлөргө, сотторго өзүнүн бир мындай таасирин, жаман аракети менен таасирин тийгизе турган болсо, бизде кылмыш жаза процесстик кодексте баардык инструменттер бар. Кайра камакка алып, өзгөртүп, тергөөтү өтүнүчү менен келип өзгөртүп койгонго мүмкүн болот. Бирок андай мыйзам бузууларды, же болбосо ушул тергөөгө тоскоолдуктар жаратат экен бүгүнкү күнгө чейин эч бир далил жок. Мындан ардагы болбойт андай далил деги. Себеп дегенде өзүнүн ошол эң башында үйүндө жүргөндөн баштап, мына жаңы кармалгандан баштап ушул бүгүнкү күнгө чейин тергөө чакырганда тергөөнүн суроолоруна укугун пайдаланып көрсөтмө бербейм деп койсо да болот эле. Бирок тилекке каршы мына биз ар бир катышкан тергөө амалдарында мына баягы выемкасы жок эле биз телефонубузду ачып беребиз дедик. Ачып бердик. Ноутбугубузду алып кеткен, ноутбугубуздун паролдоруна чейин ошол жана баланын тиги ошол ачыгын эле айткандан бул жерден жашырышын оорулоо баласынын игровой приставкасын алып кеткен анысына дагы айттык, аны дагы ачып берели, каалаган нерсеңерди көргүлө. Бирок ошол Темиров Лайфка бул адамдын тиешеси жок экенин биз тергөөдөн дагы далилдедик, көрсөттүк. Бирок эмне себептен азыркы күнгө чейин камакта жатканы биз үчүн түшүнүксүз. Камактан чыгарып туруп тергөө амалдарын жүргүзгөнгө эмне тоскоол болот? Эч нерсе тоскоол болбойт. Мыйзам баардыгына бирдей болсо анда баардык айыпталуучуларга бирдей мындай макам берип, аларга бөгөт коюу чарасы тандалса, алардын баардыгын мындай ошол жагдайларга жараша мындай караш керек да. Бирок биздин жагдай өзгөчө жагдай болуп атат. Себеп дегенде мен айттым, ден соолук бул адамдын эң биринчи байлыгы, башка эч нерсе кереги жок. Ошондуктан мен сиздерден суранам, ушул азыркы жашы жете элек инвалид баласынын атасынын уруксаты сөзсүз түрдө керек. Себеп дегенде бизде закон о внешней миграциянын 40-чу беренесине да так жазылган, атасынын дагы апасынын да уруксаты менен чет өлкөгө чыгыш керек. Анан эгерде доверенностьти ошол биз СИЗОдон ала турган болсок, СИЗОнун жетекчилери доверенностьти мындай
процедурасы көп экен да. Жарандык кодекс менен бизде эле алсак болот эле. Ушул исправительный колониянын жетекчиси да бериңиздер. Бирок ал нерсени чек арадан мындай маселе жаралат экен. Эгерде камакта жатса, ким берди, кандай болду, эмне болду, өтө бир мындай чоң бир волокиталар, искусственный волокиталар жаралат. Бирок под круглосуточный домашний арест болсо дагы, кандайдыр бир 101, 102, 103 кызматын колдонуудан тышкары, под круглосуточный домашний арест болсо дагы, чет өлкө чыкпоо, же келип туруу милдеттенмеси менен болсо дагы, камактан бүгүн чыгарып беришиңиздерди сиздерден суранат элек. Апелляциялык даттанууну толугу менен колдойм. Ошол Бишкек шаарынын 1-чи майрандык сотунун 12-чи мартында чыгарылган токтомун өзгөртүп беришиңиздерди сизден аябар суранып, гумандуу чечим кабыл алып беришиңиздерди өтүнөм. Рахмат. Урматтуу сот, толугу менен адвокат Капоевлар, чындай эле 16-чы январ күнү бизге кармаганда ошол мезгилде менин баламды алып кетиш керек болчу да. Ошондон бери келинчегим менен балам ушул жакта 3 айдан бери жүрөт. Эгер соттун гумандуулугу болсо, менин дагы 3 несовершеннолетний балдарым бар. Ошол үчөөнү эске алып, анын ичинде инвалид балам эске алып, өз гумандуулугуңуздарды көрсөтсөңүздөр жакшы болмок. Эми бул жерде отуруп ойлонуп кетип атам да, эгерде мен эл ырыскысын жеп коррупциялык иштерди кылганда, же болбосо бир карапайым калктын акыркы акчасын алып бир амалдарды жасап мошенник болгондо 2-3 күндө эле үй камагына чыгып кетмек окшойм, эл көйгөйүн көтөрүп чыккан адам ушунча дагы сотко кармалабы деп өзүм да өзүмө жооп таба албай келем да. Эми бүгүн сиздерде баягы Фемиданын ыйыктыгын, билимиңиздердин бийиктигин көрсөтө турган мезгил ушул учурда. Ушул учурда өзүңүздөрдүн сот органынын көз карандысыз экендигин далилдеп, мыйзамдуу так чечим чыгарып, анан мени үй камагына чыгарып коюңуздарды өтүнөм. Урматтуу төрага болчу, урматтуу соттук коллегия, азыргыз айткен Султан Алиевдин жалган жактоочусунун апелляциялык даттануусунун баалары жүйөлөрүн уктуп, Султан Алиев Сайбидин Сабырбековичке тергөө органдары тарабынан оор категорияда кирген кылмыштын бернеси менен айып козголгон. Бул кылмыш боюнча бул көлөмдүү тергөө амалдары жүрүп жатат бүгүнкүгө чейин. Сурагыма отурган адамдар дагы көп. Андан сырткары жүргүзө турган тергөө амалдары дагы көп. Султан Алиев бул боштолукта жүрүп, ошол кылмыштуу аракеттерин кайра улантышы мүмкүн. Же болбосо кайсы кылмыш менен айыпталып жаткандыгын билгендигине байланыштуу башка кылмышты далилдей турган далилдаттарды жок кылышы мүмкүн жана башка ушул сыяктуу башка аракеттер кылып, же болбосо кылмыш жоопкерчилигинен качуу максатында тергөө органдарынан жана соттук териштирүүдөн качып жашырынып кетиши мүмкүн. Андан сырткары азыр баласына уруксат берүү боюнча дагы айтып атат. Баласына уруксат берүү боюнча процедуралар бар, камакта болгон учурда дагы кандай кылып бере турган баардык оңой эле жолдор бар. Андан сырткары бул маселе боюнча чек арадан эч кандай маселе да болушу мүмкүн эмес. Аны чек арачылар деле билет, мындай нерсе практикада көп жолу болуп жүрөт. Ошон үчүн урматтуу төрага болчу, урматтуу соттук коллегия, мен Бишкек шаарынын 1-чи майрандык сотунун тергөө судьясынын 2024 жылдын 12-чи мартындагы Султан Алиев Сайбидин Сабырбековичке карата мурда тандалган камакка алуу түрүндөгү көрүлтүү чарасын мөөнөтүн узартуу токтомун өзгөртүүсүз калтырууну суранган. Ал эми жактоочунун апелляциялык даттануусун карата дурус калтырууну суранган. Орус тарап туруп мок тарап контингентмен иштеп тапмаңыздар, болбойт.
Bişkek şehrinin 1. May rayonu sotunun tergöy sudiyasının 2024 yılının 12. Martında Sultan Aliyev, Sayık Bilim, Sadri Bekleş ve Arap'ta Bövet Koyuç arasının müyönetini uzar türetine toplamı göz görüntüsü altılsın. Сот. Сот. Процесс бітті де. Тартесі бітті де. Камера мұны шығыш керек.